Меня зовут Анвар, я работаю продмастером в протяжении уже 2-3 лет. Хорошая зарплата, не тяжелая работа, удобный график работы. Можно подстраивать свой график, и вообще удобно. Здесь вообще мне нравится, что у нас дружный коллектив, все всегда друг другу помогают, поддерживают. Здесь не надо особого опыта. Если что, придут на помощь, все покажут вам, как делать все, как устроена наша работа. Сложнений не будет. Так что приглашаю всех, кто хочет с нами работать. У нас хороший, отличный коллектив. Технология Cook and Chill гарантирует стабильность качества продукции. Благодаря данной технологии только что приготовленные блюда мгновенно охлаждаются и сразу запечатываются в вакуумную упаковку. Такой метод сохраняет свежесть продукта от 2 до 10 суток при соблюдении условий хранения. За 20 лет работы процесс отрегулирован на всех этапах производства: выбор сырья, обработка продукта, технология приготовления, упаковка и доставка. В 2021 году мы обновили 66% оборудования, отремонтировали два цеха и реструктуризировали систему хранения и транспортировки продукции, чтобы обеспечить бесперебойные поставки заказов нашим партнерам. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн Санкт Петербург шаарында «Жакшы иштер бар» долбоору жумушка чакырат. Сиздер көргөндөй эле, «Продмастер» деген чоң компания, завод, цех тамак аш өндүрүп чыгарат. Бул тамак аш өндүргөн компанияга бизге мойщиктер, ошондой эле упаковщиктер керек. Кимде ким мойщик, упаковщик жумуштарын иштегенди каалаган болсоңуздар, возрастыңыздар 18 жаштан 45 жашка чейин болсо, анда биздин «Проработка» компания аркылуу келип иштеп, акча тапсаңыздар болот. Жаштар үчүн өтө жакшы жумуш, Санкт Петербург шаарындагы жакшы, жеңил жумуш. Айлык акылар бул жакта 3000ден 3300гө чейин чыгат. Жатаканасы бекер болот, регистрация бекер болот, ошондой эле эмгек келишими, трудовой договор түзөт. Андыктан, урматтуу мекендештер, кимде ким ушул Санкт Петербург шаарындагы чоң завод, цехке иштегенди каалаган болсоңуздар, айымдар, мырзалар, жигиттер, анда биздин +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppка жазсаңыздар, баардык суроого биз жооп берип, сиздерди жумуштарга орноштуруп коебуз. Андыктан чамдаңыздар, келиңиздер, иштеп калыңыздар. Урматтуу мекендештер, биздин «Проработка» компаниянын жумуштары өтө арбын. Андыктан бизге чалсаңыздар, жазсаңыздар, баардык суроолорду, баардык жумуштарды силерге айтып беребиз. Мындан тышкары жакшы жакшы жумуштарга дагы силерге сунуштап, айтып беребиз. Азыркы убакта бизде 16-группа адамдар чогулуп, кудай буюрса, Москва шаарына офиске учуп барышып, конушуп, тосуп алышып, ал жактан өздөрү по факту жумуштарды тандап алып, жумушка орношуп калышат. Азыркы убакта «Проработка» компания жумуштары булар: колбасный цех, рыбный цех, ошондой эле тоок эттер цехи и сиздер көрүп турган бул тамак аш өндүрүүчү цех компания жумуштарга чакырат. Бул биринчи пландагы, биринчи этаптагы «Проработка» компаниянын жумуштары. Андыктан, урматтуу мекендештер, биз сиздер мененбиз. Биздин номер +7 991 87 88 230. Whatsappтан чалсаңыздар, биз сиздерге баардык жумуштардын чоо жайын айтып беребиз. Бул биздин YouTube каналды сиздер бөлүшүп коюңуздар. Андыктан «Жакшы иштер бар» жумуштар долбоору ар дайым сиздер менен.